Enең деп сөгүнгөн эркектерге тийиштүү. Күндөрдүн биринде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалар менен бирге отурганда аларга мындай деп айтты. Инна мин акбарил кабаири ай ял'ана ар-раджулу валидей. Чындыгында эң чоң күнөөлөрдүн бири адамдын өз ата-энесине каргыш айтуусу. Кыйла я Расулуллах, кайфа ял'ану ар-раджулу валидей? Ошондо сахабалардын бири пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга: "О Аллахтын элчиси, адам кантип өз ата-энесине каргыш айтат?" деп сураганда ал: "Кала ясуббу ар-раджулу абар-раджул, фаясуббу аба ва ясуббу умма." Адам башка адамдын атасын сөгөт, анан ал каяш айтып, анын атасын жана апасын сөгөт деп жооп берди. Сахих Бухари. Демек, кайсы бир адам башка бирөө менен урушуп кеткенде, аны энеңди, атаңды деп сөгүнгөнү өз ата-энесине каргыш айтканга жана аларды сөккөнгө барабар болот. Ал сөгүнгөн үчүн күнөө алат. Андан тышкары башкалардын ата-энесин сөккөндүгү үчүн өз ата-энесине каргыш айткандай күнөө алат. Андыктан энеңди, атаңды деп сөгүп жатканда кимди сөгүп жатканыңды, кандай күнөө алып жатканыңды абдан ойлонгон бир тууганым. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.